Аскат Таштанбеков 20 жылдан бери чарба башкарып келет. Негизинен эгин чарбасы менен алектенип, 50 гектар жерге кылкандуу дан эгиндерин өстүрөт. Дыйкандын өзүнүн техникасы, чакан чарбасы бар. Мурда бардык чыгымдарын өзү каржылап келген. Былтыркы кургакчылыктан улам быйыл себүүгө үрөөнү жок калган. Жазгы талаа иштерин өз убагында жүргүзүү үчүн Аскат Таштанбеков мамлекеттик колдоо программасы аркылуу РСК банктан жеңилдетилген насыя алган. Жеңилдетилген насыя алганбыз 6% менен 500 000 сом. Şu 500 000 somdu ürün aldık. Arpa buğday. Biz bir cumanın içinde aldık. Dokümanı tötkizgenden keyin bir cumanın içinde beriştik akçanı. RSK Bank 2013 жылдан бери айыл чарбасын каржылоо 10 мамлекеттик программасынын катышуучусу. Долбоорду ишке ашыруу үчүн 2022 жылы банкка бюджеттен 1 миллиард, андан кийин дагы 8 миллиард сом бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 1,5 миллиардка жакын сомдук 2000ден ашык дыйканга насыя берилди. Жеңилдетилген 6% насыя 3 багытта бөлүнөт. Булар мал чарбачылыгы, дыйканчылык жана айыл чарба азыктарын кайра иштетүү тармактары. Айдо себүү иштерине жалпысынан 1037 насыя берилген 409 миллион сомго. Мал чарбасына 1821 насыя 843 миллион сомго. Ал эми кайра иштетүүгө 26 насыя 84 миллион 700. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоорун ишке ашырууга 8 коммерциялык банк катышууда. Алсак, Айыл банк тарабынан бүгүнкү күндө 1 миллиард 231 миллион сом насыя берилди. Ошондой эле быйыл биринчи жолу дыйкандарга үрөөн түрүндө товардык кредиттер иштелип чыкты. Бүгүнкү күндө 5750 тонна келген. Анын ичинен акчалай 303 миллион сомго. Бүгүнкү күндө берилгени 4894 тоннасы акчалай 252 миллион 800 миң сом 8363 дыйканга бердик да. Проценттик аткарылышы 84%ке аткардык. Айыл чарбасын каржылоо 10 долбоорун ишке ашыруу, жеңилдетилген насыяларды берүү аркылуу фермерлерди колдоо боюнча мамлекеттик программанын улантысы болуп саналат. Быйылкы жылы бюджетте долбоор боюнча пайыздык чендерди субсидиялоо үчүн 520 миллион сом каралган. Бул айылдык товар өндүрүүчүлөргө 4 миллиард 900 миллион сом өлчөмүндө жеңилдетилген кредиттерди берүүгө мүмкүндүк берет. Анара Мамбетқадырова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.